Салам алейкум, достор! Силер Хакер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге интернеттен акча табуунун дагы бир жолун көрсөтүп бермекчимин. Бул дагы эң жеңил жолдордун бири деп айтсам болот, эң ишеничтүү сайттардын бири, көп жылдан бери төлөп жүрөт. Мен бүгүнкү видеомду баштаардан мурда каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, ошондой эле ошо каналымдагы видеолорду көрүп, поддержка көрсөтө кетиңиздер, кыскача айтканда. Анда эмесе, мен видеомду баштадым. Мына, достор, мен бүгүнкү көрсөтө турган сайттын аты vktarget.ru деп аталат. Бул сайт дагы өтө ишеничтүү сайттардын бири. Бул жерден Твиттерден, YouTube, TikTok, мындай кыскача айтканда, соц тармактар аркылуу акча тапса болот. Бул жерден эң жакшы жери, бул жерден YouTubeтан дагы акча таап же болбойбу YouTubeка продвижение кылсаңыздар, бул жерден заказдарды ушинтип жиберсеңиздер болот. Мына, мындай ылдый көздөй жылдырган сайын бул сайт менен толук таанышсаңыздар болот. Бул жерден эң биринчи киргенде эле акчаны кантип табабыз, ошону көрсөтөйүн. Могул четтеги үч полосканы басабыз дагы, бул жерден «Регистрация» дегенди басабыз. Регистрацияны баскандан кийин бул жерге исполнитель же болбойбу рекламодатель болуп регистрация кылсаңыздар болот. Эгерде акча табайын десеңиздер, исполнитель, ал эми продвижение кылайын десеңиздер, рекламодатель болот да. Ошон үчүн сиздер исполнитель дегенди тандайсыздар дагы, бул жерге эмайлыңарды жазасыңар. Мен дагы сиздерге өзүмдүн аккаунтума дароо кирип көрсөтүп берейин. Мына, кирериңиздер менен ушундай окошкого киресиздер. Киргенден кийин бул жерден силер өзүңөрдүн аткарып жаткан заданияңарды же болбойбу ушул жака кылган заказыңарды көрсөңүздөр болот. Бул жерден статистиканы көрөсүздөр. Могул бул жерде болсо скидкалар жазылып турганын айтып атат. Мына, мисалы, могул YouTubeтукун эле айтып берейин. Лайкка задание бере турган болсоңуздар, ценасы 1 рубль болчу экен. Ал эми могу промокодду жазып, мына, могу бул жерден 37% скидка алсаңыздар болот экен. Ошо менен 662 копеек менен заказ кылсаңыздар болот экен. Мына, ушул жерден эгерде продвижение кылам десеңиздер, ушул күн сайын карап турушуңуздар керек. Ушул жактан скидкалар көп көп чыгып турат. Бул жерден кантип акча табабыз? Мына, могул жердеги үч полосканы басабыз. Ошондой эле бул жерден кайсылар аркылуу акча тапса болот экен, ушуну көрөбүз. ВКонтактеден жана YouTubeтан көбүрөөк акча тапса болот. Ошон үчүн ушул соцсеттерди кошуп коюңуздар, акча батыраак табылат. Ал эми акча табыш үчүн ушул кишинин профили турбайбы, мына, могул жерде, ушуну басабыз. Басарыңыздар менен бул жерден көптөгөн вкладкалар чыгат. Мына, «Заработать», «Вывести», «Платежи», «Профиль» деген жерден, бул жерден «Профиль» деген жерге киресиздер жана ушундай эле бул жерге имяңарды, башкаларды жазып, сохранить кылып коесуздар. Ошондо сиздерге заданиялар көбүрөөк келип турат. Кайра эле ушул жерди басабыз дагы, «Заработать» дегенди басабыз. Бул жерден могул «Установить текущую версию по умолчанию» деп турбайбы, ушул жерден оюнун көчүрүп алсаңыздар болот, «Скачать приложение» дегенди басып. Бирок мен көчүрбөй эле коеюн. Эгерде моуну бассаңыздар, темный режим. Мен өчүрүп эле коеюн, сиздерге көп көрүнбөй калышы мүмкүн. Ал эми моуну бассаңыздар, силерге задание келген сайын силерге мындай силерге келип турат да ушул. Жана ошондой эле бул жерден акча табыш үчүн могул жерде азыр мага эки эле задание доступно экен, анткени мен бул сайтка мурун акча чыгарып алгандан бери, где-то бир 2 айдан, 2 ай, 3 ай мурун акча чыгаргандан бери кире элекмин. Ошон үчүн бул жерден мага задание көп берилбей эле. Канчалык көп задание аткарсаңыздар, ошончолук задание көптөн түшүп турат. Эгерде кимде ким ушул сайттан мурда иштеп көргөн болсо, анда комментарийге жаза кетиңиздер, бул сайт иштейт, мынчадан бери иштейт деп мындай жаза кетсеңиздер, бул дагы башка көрүүчүлөргө жардам бериши мүмкүн. Мен азыр заданияны аткарып көрсөтөйүн. Мына, мисалы, могул жерден бир каналга киргенибиз үчүн 25 копеек берет экен. Ал үчүн могу ссылка турган жерди басабыз. Мына, «Открыть приложение» же болбойбу ушул. Анан менде приложение жок экен, достор. «Войти» дегенди эле басайын. Азыр ушул жерден кирип, анан регистрация кылып көрсөтөм. Мына, достор, мен аккаунтума кирдим. Кайра бул «ВК Таргет» деген жерге киребиз дагы, ушунун ссылканы кайра басайын. Мына, бул жерден мен подписаться болгон экенмин. Подписаться кылып, кайра подписацияны басып коеюн. Эми кайра бул вкладкага келебиз, «Проверить» дегенди басабыз. Мына, «Проверено» деп чыгып калды дагы, акча дароо могул профиль турган жерге түшүп калды. «Доступно 1» деп турат. Мен бул дагы лайк басыш керек экен. Лайк басыш үчүн 10 копеек берет экен да, бирок эмнегедир мен кире албайт экенмин. Мына, ушинтип акча тапсаңыздар болот. Бул жерден канчалык көп задание аткарсаңыздар, ошончолук акча, ошончолук заданиялар дагы көптөн келе баштайт. Ал эми өзүңөрдүн аккаунтуңарды же болбойбу соцсетиңерди продвижение кылыш үчүн ушул жерге киресиздер. Мына, могул жерден «Оформить заказ» деген жерге. Мына, мисалы, бул жерден тандайсыздар. Мисалы, меники ВКонтактеде турат, мен ошону Ютубка келтирейин. Ар бир подписчикке 2 рубльдан кетет экен. Эгерде сиздер могул жерден количествону тандап аласыздар да, мисалы, 100дү неметем десеңиздер, «Бюджет» деген жерден 200 рубль кетирет экенсиңер да. Бирок менин оюмча, бул жерден задание создавать этпей эле коюш керек, андан көрө акчаны чыгарып алыш керек, менин оюмча, достор. Ал үчүн биз «Вывести» дегенди басабыз. Бул жерден башка сайттарга караганда эң жакшысы, дагы бир жакшы жерлери, бул жерде минимальный сумма 15 рубльдан да. 15 рубльдан болгондо, бул акчаны задание көп көптөн келип турса, 3 күнгө жетпей толтурсаңыз болот, мындай чогултсаңыз болот. Андан кийин заданиялар андан да көп келип баштайт. Бул жерден Юмани, Киви, анан Пейерге чыгарат. Мына, могул жазуулар турбайбы, ушул жерден силер эмнеге чыгарсаңыз болот, канча убакытта келет, ушуну көрсөңүздөр болот. Мисалы, мен окуп берейин. Мына, акча заявканы создавать эткенден кийин 4 күнүн ичинде келет экен. Бул жерден кадимкидей эле акча чыгарыш үчүн, мисалы, бир немени тандайбыз, методду, анан суммасын үстүңкүсүнө жазабыз. Мисалы, 15 рубль чогултсаңыз, 15 рубль. Анан бияка номер кошельканы жазасыздар дагы, анан «Создать заявку» деген кылып коебуз. Мына, ошондо 15 рубль болгондо, бул жерден автоматтык түрдө заявка кетет тиги могул техподдержкага. Ошолор сиздерге акчаны чыгарып берет. Анан кийин мен бул жерден реферальная программа иштейт экенби, билген жокмун, достор, анткени мен мурунку убакта рефералдар менен иштеген эмесмин. Мына, партнерская программа иштейт экен. Кандай иштейт экенин, мына, могул жерде ссылкам турат, ушуну сиздерге описанияга калтырып коем. Так, бул жерден эгерде силердин рефералыңар акча тапса, ошонун 15 проценти сиздерге түшүп турат экен. А эгерде силер рекламодательди чакырсып, ошол заданияны создавать этсе, ошонун 15 проценти да сизге түшөт экен. Мисалы, бир адамды чакырсаңыз, ал задание создавать этсе, ошонун 1000 рубльга задание создавать этти деп коелу, ошонун 15 проценти сизге түшөт экен. Мындайча айтканда, бир 150 рубльдей акча силерге түшөт экен да. Мына, бул жерден дагы рефералдар менен жакшы акча тапса болчудан экен. Бирок менин оюмча, бул жерден заданияларды аткарып акча тапса көбүрөөк болот. Мен ушул ссылкамды силерге калтырып коем. Мен бул сайт тууралуу айтчум ушул эле. Бул сайт өтө жөнөкөй сайт, ошон үчүн. Кирип иштеп алыңыздар. Мен ушу менен силер менен коштошом. Каналга катталып, кыскача айтканда, поддержка көрсөтө кетиңиздер, башка видеолорумду көрө кетиңиздер. Анда эмесе, кошкула, достор.